Салам, достор! Кыргызстан — биздин сүйүктүү мекенибиз. Бир гана биз, кыргыздар, банктан кредит алып, башка кредитти жабабыз. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Айзада, алтыным. Умар. Айзада, алтыным, карачы могу шаарды, карачы могу бактарды, жапжашыл Бишкек шаары. Сен да ошого жарашып, могу жашыл көйнөктү кийип алыпсың го, суп Рахмат, жаным. Сулуу болуп, Айзада, алтыным. Азыр экөөбүз киного барабыз, андан кийин сейилдейбиз. Анан дагы кандай кинолор жагат сага? Чоң жигит. Келе колдум, келечегиңди айтып берем, баарын билем. Жок, жөн эле коюңуз, рахмат, кереги жок бизге. Ай, чоң жигит, болочок жубайыңды айтып берем, тоюңар кайсы жерде болорун билем, келе. Жан, Жан, берчи колуңду, биз жөнүндө айтып берет экен. Алтыным, сен үчүн эле, мейлиңиз, айтып бериңиз. Кана, кана? Оу, келечегиң кенен жигит экенсиң. Суп сулуу, ай чырайлуу кызга жолугат экенсиң. Сен жөнүндө, экөөбүз жөнүндө айтып атат. Анын аты Айзада, Айзада. Мерим. Аны көрүп турам. Мерим. Жаным, туура эмес айтып алды, бул Мерим деген жок. Мен Кайсы Мерим? андай кыз тааныбайм даже. Сен мени сүйөм дебедиң беле? Сенин башка кызың барбы? Жок, туура. Сволочь десе. Айзада, Айзада, коюп турсаң. Мерим, Мерим, мен сага канча жолу айтам, экөөбүздүн ортобузда эч нерсе жок, мен сени сүйбөйм, болду, келбечи мага. Ай, Марсель, менден артык эч ким сени жакшы көрө албайт, жан. Баары бир бирге болобуз. Эй, Мерим, сен кечээ испанканын костюмун кийип келдиң, бүгүн цыганочка, эртең ким болосуң? Доктур алып келейинби? Кереги жок мага, жакпайт мага, Айзада. Марсель, Марсель! Не азыр урсак коет эй. Айтпайм. Байке, салам алейкум. Эме, сууңуздан калтырып коесузбу кичине? Рахмат, байке. Айттым го, урсак коет дедим. Доске, эме, гамбургерден калтырып коесуңбу кичине? Рахмат. Рахмат. Брат, калтырып коесуңбу? Алло, доске, келатасыңбы? Каерге жеттиң? Э, доске, сен могу Московский жака бурул, Советский тараптан. Келе берсең, мону чоң бир здание бар го. Ошол жака токтоп турсаң, биз сени тосуп алабыз. Э, доске, түшүндүрүп атпаймынбы сага? Доске, районго эле келдичи. Районго эле келсең, доске, мына, короче, Советский менен Московский кесилишет го. Ошону оңго буруласың, анан мындай дворго кирсең, ошол жерде куб менен Данчик экөөбүз турабыз. Оң жагы менен кир да, ар жак эмес, оң жагы менен, доске. Оң жагы менен киресиң, доске. М. Аха, давай, күтүп атабыз. Э, мына аппаратчы. Же нормально болбойт, же кнопкалар иштебейт. Иштебей, доске. Сатып ийбейли анда, доске. Ким алмак эле мону? Жүр, сатабыз, доске. Э, ашып кетсе, могу 1000 сом, 1500 сомго кетет. Зато движение, доске, движение кылабыз. Жүрчү, сат деген. Доске, идея. Короче, азыр жүрсүң, жолдон Койчу, айтып идея. Сенин нормальный Доске. идеяң бар беле, доске? Реальный движение, нормально акча таба салып жүрсөң ЦУМдун алдына. Короче, мында кылабыз да. Точно болобу, доске? Болот, доске, болот. Сотка, сотка алабыз, урматтуу достор, сотка. Камера, видео, флешка, баары бар, сотка. Э, дос, телефон албайсыңбы? Телефон сатып атасың? И, сатып атам. Канча? Экиге болор жери. Вай, экран чийик экен, 1,5га эле бер. Э, братан, бүт зыңк иштейт. Wi-Fi, интернет, Одноклассник, баары бар, э. Экигеби? Экиге болор Кел, жери. сүйлөштүк, э? Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Азыр флешканы чыгарып коеюн, братан. Салам алейкум. Салам алейкум. Телефон сатып атасыңар? Сатып атам. Канчага? Сатып салдым, экиге. Ке, үчкө бер могу. Үчкө? Үчкө. Кечип кой, братан. Үч деген эми. Э, мен төрткө алам, төрткө. Бешке берчи мага. 5,5. Ке, алтыга. Жетиге. Сегиз. Сегиз деп атат. Э, тогузга алам, ке. Тогуз деп атат. Ке, 10го берчи мага, сразу 10 берейин бери. акчаны. Ала берчи аны. Дарчик. Движение, движение. Доске, сүйлөшпөдүк беле, бааны көтөрөсүң деп? Көтөрбөдүм, доске, койчу. Э, айтпадым 8000ге жеткенде токтой бер деп. Доске, көтөрөт деп ойлодум да мен. Койчу, доске. Каяктан көтөрдү, кетип калды го. Движение, движение. Не аппарат? Алып коюңуз. Титиретпей карма, э, мен машинаны айдаганда. Ошо айдайм азыр. Дерзкий тартат экен, э. Тартып жактыбы? Ооба. Атам 30 000ге алган. Куба кетип кала, кара. Эй, сон тартат экен бул. Э, ошо гаишниктер тажатты, мен жашоом бербейт экен го вообще. ГАИлерби? О. Э, Куба. Куба, сен фамилияң кандай эле? Арстанов. Арстановпу? О. Эй, э, Арстанов деген, билесиңби, гаишниктердин арасында бир шишка бар. Чүнү. Ооба. Сенчи ГАИ эгерде тосуп калсачы, айтып койсоң, мен Арстановдун братчикасы болом десең, сени резко кое берет, брат. Арстанов деген бул эме да, гаишник. Ишенбей атам. Эй, ишенбей эле, брат, реально айтып көрсөң просто. Мына турбайбы гаишник, карабайсыңбы, азыр токтотобу, токтотпойбу? Токтотпойт азыр. Эгерде токтотуп калсачы, брат. О, Арстановдун сен бирдемке болсо. Вообще коркпо, такыр коркпо. Просто уверенно айт, и все. Вот эле, брат, ГАИ, ГАИ. Токтотпойт, токтотпойт. А, токтотпойт, ооба. Ох, ё, токтот, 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 токтот. Э, Арстанов, макул. Арстановдун бир тууган иниси мен, э? 1 сом да төлөбөй чыгып кетесиң. Ооба. Уверенно, брат. Все, документтериңди ал. Жүр, түшөлү. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эмне жол эрежесин бузуп? Тартып атасың? Ооба, тартса болот да. Ооба, болот. Жакында балам чотой болот, ошондо тартып бересиң да. Ооба, болду, албетте. Жакшы, жакшы болот экенсиң. Рахмат. Так. Арстанов. Фамилияң жакшы экен. Белгилүү го. Кызыл светофорду өтүп кеттик. Анан поворотникте иштеген жок. Эки эрежени бузду. Байке. Убакыт бул право жазып бересиң. Кечип коюңуз, байке, мен Арстановдун иниси болуп. Ким? Арстанов, бир тууган иниси. Арстановдунбу? Бир тууганбы? О. Кайсы Арстанов? Айбекчи. О. Кадимки эле Айбек? О, Айбек. Жакшы. Эмне болуп иниси болот? Бир тууган иниси болуп. 5 жаш кичүү. Окшош эмессиң го? Ал атама окшош, мен апама окшош. Жакшы. Мен жана башында сен менен учурашканда таанышпай калыптырсың го, сен таанышып алалы. Мына Арсанов Айбек деген байкең мен болом. Бир тууган иним. Сен каяка? Аз, байке, келем. Той тартып бересиңби? Ооба, сөзсүз да. Мен. Ошол. Эки. Эмне болду, Куба? Эмне болду, эмне болду? Арстановдун өзүнө кезиктирипти. Өзү экен Арстанов. Оо, өзү экен. Туй. Бирок МАИ кызматкерлери красавчиктери. Эмне, кое бердиби? Кайдан кой берди? Документтердин баарын алып алды. Андан көрө жүр, кеттик паспортный столго. Аяка эмне бар? Так, фамилиямды алмаштырайын. Фамилияңды Бейшеналиев деп койсоң, брат. Бейшеналиев? Ооба, дерзкий шишка бар да, гаишниктердин дагы бирөөчү. Эй, койчу, сказочник. Эй, Бейшеналиев, эми точно айтып атам. Ооба, сказочник, койчу. Ишенсең эми мага. Арстанов, Арстанов. Не, не, өзүң баштаган. Боке. Ал. Өзүндө студенттер окууга тапшырат го, ошондо эмне деп койчу эле студенттер? Абитуриент дейт. А, туура, бүйүктөр. Эмне, кроссвордто толтуруп атасың? Талап тоноонун орусчасы кандай болот? Отравление болот. Болбойт экен. Оскорбление, объявление. Жок, башкача болупчу. Обрезание эмеспи? Жок, обрезание эмес. Көтөр колду бул, көтөр колду бул. Токто, көтөр колду, бул ограбление. Акча сал, бол. Туура, ограбление. Мынай. Келе калды. Сен гений турбайсыңбы? Так, дагы кандай эле? Бизде агай, могу силомерди кантип сокконду үйрөтүп койбойсузбу? Чапканды билбейсиңерби? Жок. Анда бинадан баштайын. Бина, чап. 49. Эмне мынча аз? Агай, мен эме, курсагым ачка. Тамак ичкен эмессиңби? Жок. База, сен чап анда. Жакшылап чап. 38. Будешь стараться, станешь чемпионом. Эмне, сеники дагы аз? Агай, мен дагы тамак ичкен жок болчумун. Акчаңар жокпу? Жок, агай. Абдечара. Ме, бул сага, бул сага. Агай. Агай, рахмат. Эмне, буга барып туруп тамак ичип келелиби? Жок. Сен Мегакомго, сен Ошкага единица салып кой. Бир тек салып кой. На, могун турат, карап тургула. 101. О, агай, эмне мынча көп урдуңуз? Просто бул баланын единицасы мага түшкөн эмес. Эй, Салтан, билесиңби? Менчи салонго барып коррекция кылбадымбы каштарымды? Сен салонго барып коррекция кылып келсең, мен колдорумду маникюр кылдым. Кана? Маникюр эмес эле, манакур болуп калыптыр го. Карачы могуну, а? 180де кетип баратат, а? Токтот, токтот. Токтобой кетип алайлы. Эй, токто. Лево рульда. Эй, Чика, токто, токто, рульга ким отурат? Мен отурам Кел, да. чикаться этебиз. Чикаться этебиз? Башкалат да сен. Так, күзгүлөр ордунда, боковой күзгүлөр жакшы, ордунда, тушь жакшы, ремень. Ремень. А, бир нерсе жетишпей атат. Кое тур, музыка. Музыка. Машинаны отолдурайын. А, сен праваңды алдың го? Праваны? Эмнеге? ГАИлер токтотуп калсачы? Биз өзүбүз ГАИбиз го. Салып атам. А, унутуп калган турбаймынбы? Ой, кеттикпи? Кеттик. Каяка барат элек? Аселянын туулган күнү эмес беле? А, Аселянын туулган күнүбү? Ооба. Ооба. Алло. Аселя, биз баратабыз, тосуп ал. Ага. Балдар, жакшы отурабыз. Вова, досум, Эме. Кечээ тамаша болуп көрүндү телевизордо. Ооба. Иттей сонун болду. Макс, кана, айтчы мага, сен кыргызсыңбы я? Ай, слайк башталды. Дагы эмнеси туура эмес? Телевизор эмес, сыналгы. Сыналгы, түшүндүңбү? Сыналгы, телевизор эмес. Радиочу. Радио. Үн алгы. Үн алгы. Мына жатагыла, үн алгы. Сонун сөздөрдү билет турбайбы. А бритва че? Жүн алгы. Жүн алгы. Жүн алгы дейт. Эй, жигит, эй, жигит, сен кыргызсыңбы я? Ооба. Анда кыргыз ырларын укпайсыңбы я? Эй, патриот болушуң керексиң, кыргыз тилди сыйлаш керексиң. Кыргыз ырчыларынан кимди билесиң? Айланайын, бизде кандай мыкты ырчылар бар, а? Юрий Бабков. Юлия Рудская. Юлия Рудская. 312. Город 312. Анан жана Филатов. Вот. Алексей Филатов. Алексей Филатов ырчы эмес. А, ал ырчы. Ал модель. Мына, патриот болбойсуңбу? Барбы телефонуңда кыргыз ырлары? Жок. Жокпу? Аме. Кел, мен сага жардамдашам. Ырлары жок экен. Ме, бул жакта көп ырлары бар. Бул телефонго бир жыл чогулткан болчумун. Карма, сага берем. Өзүңө калтырып кой. Ук ырларды, жатта кыргыз тилди. Сүйлөштүкпү? Жакшы кал. Бизди гана билсең, тойго эч качан кечикпейбиз. Тойдон кийин этке толгон баштык менен кетпейбиз. Президентти көзүнчө мактабайбыз, пикетте паянты таптабайбыз, кетсин деп ак үйдү каптабайбыз. Келечек биздин колубузда. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Чыңгыз тили, кыргыз тили деп жазылган чыгармасын дүйнө сыйлап, баары аны таанышкан. Конок келсе, кут келди деп дайым сүйүнүп, коюн союп, дасторконун жайып тозушуп, ат жалында шамал менен бат бат жарышкан. Биз кыргызбыз, билип жүр сен, азиялык арыстан.